Бүгүн мен сиздерге Черемушкада жайгашкан Сулайман Групп курулуш компаниясы курган, толугу менен бүткөн мына ушундай жаңы домдон сатыла турган квартира жөнүндө информация бермекчимин. Мына караңыздар, скверлери, скамейкалары, бүт баардыгы бар. Анан ал жакта болсо медресе. Мына караңыздар, баардык условиялары бар экен. Ошо медресенин эле жанындагы дом. Же болбосо ориентирди Черемушкадагы туберкулезный больницага дагы алсаңыздар болот, ошонун эле өйдө тарабында. Так, достор, келүү жолун түшүндүргөнчө квартирага келип калдым. Мына алтынчы этажга чыксаңыздар, лифттин тушунда эле ушул квартира сатылып атат экен. Этажы ходовой, алтынчы этаж, эки бөлмөлүү, 72 квадрат метр. Мына оң капталда санузелдер отдельно, түз жүрсөңүздөр зал, мына жагы кухня, бул жак спальный. Техпаспорт бар, коммуникация баардыгы иштейт. Жүрүңүздөр, мына чоң комнатадан баштай берели. Мына, достор, конок бөлмө деп коебуз. Занавескалар илинген, радиаторлор коюлган. Биринчи комната экен бул жак, конок бөлмө. Мына жак эмне, гардеробный деп коебуз. Коридорлору кеңири. Бул жак болсо кухня, жеңелерибиздин офиси, холодильник, мына плита, газ, вытяжка, баардыгы бар, баардыгы бар. Стол, стулдар, чай пай ичип сүйлөшүп отурганы. Лайктан басыңыздар, туугандар, аябаңыздар. Тууган, урук, дос жар, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер. Так, достор, кухняны көргөзүп бердим. Мына караңыздар, жеңелерибиздин офиси деп коем. Жеңелерибиздин офиси ушундай таза, кеңири, чоң экен. Эми санузелдерин көргөзүп, анан спальныйды көргөзөм. Мына, достор, караңыздар, Аристон, баардыгы ушул жакта. Бул жак душ болду. Эми жүрүңүздөр, ажатканага кирели. Мынакей унитаз, мына жакта отдельно раковина бар. Буюм тайымдарын ээси менен сүйлөшөсүздөр. Кире бериштери дагы кеңири, караңыздар, кеңири болуп турган учуру. Так, бул жак спальная комната. Жаркыраган жылдыздуу квартира экен. Аянты 72 болуп атат, баасы болсо ар бир квадрат метри 1200 доллардан бааланды. Бул болушу экен, достор, болушу. Ээсинин номерин жаздым, сүйлөшүңүздөр өзү менен. Баарыңыздарга ийгилик.